жарандарга толугу менен юридикалык жактан мындай коргоо обеспечтетсек, ошо менен бирге жол эрежесине, транспортка, тейлөөгө баар тең мыйзамдашып, баар тең жоопкерчиликтүү субъекттер такталыш керек. Ошон үчүн сөзсүз түрдө лицензирование болуш керек. Эмне үчүн? Себеби бүгүн Минтранста ресурстар жок, активтер жок. Бүгүн Минтранс саясат жүргүзөт. А саясатты эмне менен жүргүзөт? Эгерде мурун Минтранстын составында автобазалар болсо, ар кандай мүлктөр болсо, ошонун баарын тең мындай айтканда тартип менен расписание түзүп берип жүргүзсө болмок. Мына бүгүн андай мүмкүнчүлүк жок Минтранста. Буларда государственное регулирование путем лицензирования. Бир эле мисалы пассажирский перевозкалар. Пассажирский перевозкалар бүгүнкү күндө бүт жүк таашуучулар, жүргүнчү таашуучулар. Булардын баары тең рентабилдүү маршрутка барып иштегиси келет. А бизде нерентабельный, алыс кайылдар бар, алыскы мындайча айтканда отдаленный райондор бар. Буларга кандай мүмкүнчүлүк бар жүргүзгөнгө? Мына только путем лицензирования. Ошон үчүн бул аябай керектүү нерсе. Мен муну айтып атканым, урматтуу коллегалар, ушул транспорттук инспекцияны мен 4 жыл жетектегем. Биринчи республикадагы мыйзамдарды, токтомдорду, жоболордун баарын иштеп чыккандардын бири ушул. Катары бул мыйзамды сөзсүз түрдө колдош керек. Ошон менен бирге жанагындай жүргүнчүлөргө же болбосо жүк ташуучуларга жүктүн ээлерине кандайдыр бир зыян келе турган болсо, мунун баары тең берки жоопкерчиликтүү тарап төлөп бергенге дагы мүмкүнчүлүк болот. Чоң рахмат. Рахмат.